Урматтуу Султанбай Абдырашитович, булар давно биздин достук аркылуу өтпөй калган. Булар бияктан өздөрү жол салып алган. Мына, булардын өзүнүн жолу бар. Бул жолду булар объездной кылып, жерден көпүрө кылып туруп, бияка жол салып алышкан. Булар достук аркылуу азыр давно өтпөй калышкан. Сиз мурдагыдай эле ойлоп атасыз. Кече күнү мен балдарды жөнөттүм. Эми сизге дайынырактыр, бирок мен сурап айтып койдум. Мына сиз ушуну айтканда мен айттым да, бу кандай ушинтип айтасыз деп, анан кийин справкалар чогулта баштадым да, Султанбай Абдырашитович. Так, себеби жок, могул жерде экен. Себеби сиз Баткенге болгону канча жолу барганыңыздан бери мен чыгарып койдум. Так, достукка качан барганыңыздан бери чыгарып койдум. Мына, сиз Баткенге болгону, мына менде так справка, бул тактасаңар болот. Себеби бул мен жүрөгүмө тийди, сиз айткандай. Ошондон бери мен бир сөз айта элекмин. Бир дагы интервью берген жокмун, бирөөгө сөз дагы айтпадым. Бүгүн айтайын деп атам мен, бүгүн жарылайын деп атам. Уруксат берсеңиз. Орысчасы окупай берейинби? Султанбай Айжигитов в период с ноября 2021 года по март 2025 года на территории Баткенской области посещал всего 9 раз. За это почти 5 лет. Всего 9 раз. Он после трагедии 2022 года, после 16.09.22 года, ни разу не посещал Баткенскую область. 22 жылы 16 сентябрь билесиңер да, кандай трагедия болду. Ни разу не посещал. Даже Кыргызстандагы канчалаган ар түрдүү биздин аймактарыбыздан, биягы Нарын, биягы Көл, биягы Талас, Чүй айтпай эле коеюн. Бүт жерлерден Бишкегибизди айтпай эле коеюн. Түштүктөгү облустарды айтпай эле коеюн. Бардык эл Баткенге барып ошондон кийин жардамын берип, чуркашып, ошо элди колдоп, моральный жагынан, материальный жагынан, финансылык жагынан солдаттарга жардам беришип, колунан келгенин жардам беришти. Туурабы? Ал күндөрдө эстен чыгарбай кала туугандар. Бул күндөрдө Султанбай Абдырашитович бир да жолу барып койгон эмес Баткенге. Мына, пожалуйста, справка турат. Бардым десе айтсын. Бир дагы адамга жардам берип койгон эмес. Бир дагы солдатты, же бир дагы ошол жердеги жаранды моралдык колдоо кылган эмес. Султанбай Абдырашитович, ушуну эсиңизден чыгарбаңыз. Жөн сүйлөгөн туура эмес болот. Андан кийин сиз барыптырсыз Баткенге. Ошондон кийин 24-25 апрель 2023 барыпсыз Баткенге. 27-28 июль bir күндөн 2023 барыпсыз. И 29-30 март 2024 барыпсыз. Всё. 22-16 сентябрдан кийин бир да жолу барып койбопсуз. Вот, пожалуйста. На ваше выступление ответ. Коомчулук өз талкуу алып алсын. Ким туура айткан, ким туура эмес айткан. Анан сырткары достук айылы Варукка ворота дегениңизге мына, пожалуйста, ответ. Мен эч нерсени бул жерде жылдырган жокмун, эч нерсени мен баарын факты менен айтып атам. Кантип достук айылы Варукка ворота болот. Ушул жерде сиз ушинтип айттыңыз окшойт. Мен ушинтип уктумбу, же туура эмес угуп алдымбы билбейм. Мен андан сырткары сиз ар дайым, эми сиз жөнүндө айтып бүтүрүп коеюн до конца. Мына айткандан кийин сиз ар дайым айтасыз да, мен дейсиз КГБда окугам, КГБда иштеген дейсиз да. Султанбай Абдырашитович, мен сизди сыйлайм. Коллегам катары, биздин ветеран катары. Бирок ошол эле мезгилде мен фактыларды сизге айтып коеюн. Так. Сиздин КГБда иштегениңиз боюнча да айтып коеюн. Бул талкуу болуп кетти коомдо. Мен айтпайт элем сиз жөнүндөчү. Бул талкуу болуп кетти коомдо. Ошон үчүн мен айтпайт элем, бирок айтып коеюн сизге. КГБда сиз кандай иштегениңиз боюнча дагы мен кагазым ушу таппай калам да. Кандай иштеген, вот, кандай иштегениңиз боюнча дагы мен справка алдым. Качан, кантип иштегениңиз, эмне кылганыңыз боюнча дагы. Кандай убакта, эмне үчүн жумуштан кеткениңиз боюнча дагы. Бирок бул анча-мынча секретный информация, ошон үчүн мен айтпай эле коеюн баягы. Болгону 6 жыл иштепсиз. Жок, айта берем. Жок, мен аны секрет, себеби менде кызматтык этика деген бар. Мен аны айтпайм, болбойт. Так, сиз болгону 6 жыл иштепсиз. Секрет эмес информацияны айтайын. Болгону 6 жыл иштепсиз. Так. 6 жыл иштепсиз.
болгону начальник отделениеге чейин жетипсиз. Так. Майор званияда кетипсиз. Так. Bir чоң bir начальник управления, начальник bir какой-то bir чоңураак кызматты иштеп, чоң деле эмени аткарбапсыз. Так. Бул жерде сиздин личный делоңуздан алдым мен эч кандай бир чоң спецмероприятияга катышып, же болбосо кандайдыр бир заслугаңыз да жок экен. Наоборот, взысканияңыз көп экен. Аларды айтпай эле коеюн. Взысканияңыз көп экен. Анан жанагы бир эле айт эле деп атасыз, бир нерсени айтып коеюн, өлүп кетсин, эмне болсо ошо болсун. Сингапурга кетип калганыңызды да билебиз. Эч кимден сурабастан. Мына бул жерде жазылып турат, ошол сиз Сингапурга кетип калып, анан кийин эме болгонуңузду да билебиз. Так. Ошондуктан, урматтуу Султанбек Айжигитович, более того, мен эми сизди билесиз, мен эми ошол председатель болуп иштегенден кийин адамды изучать этем, анализ кылам, изучать этем, маалыматтар топтойм, ал методиканын баарын сиз өзүңүз жакшы билесиз. Так. Ошонун негизинде мен сиз жөнүндө справка топтодум да. Бул эмне үчүн мындай кылып атат бул киши? Эмне үчүн биз ушинтип, ушунчалык чоң эмгек менен, ушунчалык кыйналыштар менен эки элдин ортосуна достукту алып келип, чабышып, тытышып, атышып, согушуп жүрүп, анан дагы бири-бирибизди көрбөгөнгө чейин жетип туруп, анан кайра өзүбүздү заставить этип, внутренний, кайрадан стол переговорга отуруп, анан ушул маселени достукка чейин жеткизип четсек, ушундай чоң эмгек менен. Эмне үчүн анан кийин бул Султанбек Абдрашитович 3 күн алдын силер туура кылдыңар деп туруп, кайрадан анан мынтип чыгып атат деп мен анализ кылдым да, ойлонуп атам дейм. Неге мындай болду экен депчи. Ким бул Султанбек Абдрашитовичти орто жолдо бузуп атат жөнө эле депчи. Ана ошол жерде карасам, көрсө сиздин бул сизди бирөө деле бузбаса керек, сизден оказывается бул психологический портретиңиз ошондой экен да. Эмне үчүн? Муну да факты менен айтайын. Оказывается, сиз ошол эмеде 19-жылы беле? 19-жылы беле? Сиз баягы жаш баланы уруп коюп, бир жаш баланы 17-жылы, мына мен могул жер жазылган, ошону таппай атпайм, кагаз көйүп кетип. 17-жылы бир жаш баланы уруп коюп, анан кийин ушу өзүңүздүн бир туугандарыңыз жалаң сот системасы иштейт экен, тияк-бияк болот экен, баягы хулиганствону башка эмеге статьяга которуп отуруп, анан кийин жанагы срок өттү деп туруп, анан сизди бошоткон турбайбы? Кылмыш жоопкерчилигиненчи. Бирок ошол өзүңүздүн кылмыш жоопкерчилигине тартылган справкаңызды сиз Центр избиркомго бербепсиз. Мен эсептеп чыктым, карап чыктым муну дагы. Мен муну ертең Султанбай Абдрашитовичтин мандатын алып койсо, таң калбаңыздар. Центр избиркомго. Мен запросту жөнөттүм. Ушундай справка барбы десем, аларда жок экен. Мыйзамда мынтип жазылып турат. Следует отметить, что согласно статье 61, части 1, пункта 2 Конституционного закона Кыргызской Республики о выборах президента Кыргызской Республики и депутатов Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики, кандидат Султанбай Айжигитов при регистрации в качестве кандидата в депутаты Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики был обязан указать все обстоятельства о своей имеющейся судимости или привлечении к уголовной ответственности. Однако Султанбай Айжигитов целенаправленно скрыл в анкетных данных вышеуказанные факты при подаче заявления в ЦИК Кыргызской Республики на регистрацию в качестве кандидата в депутаты Жогорку Кеңеш Кыргызской Республики в октябре 2021 года. При этом, согласно статье 46 Конституционного закона, регистрация избранного кандидата отменяется в случае подтверждения фактов сокрытия кандидатом сведений о его привлечении к уголовной ответственности и признания судами виновным в совершении преступления. Урматтуу депутаттар, мен муну артынан айтып койдум, мен уже запросту жөнөттүм. Центр избирком өткөндө маган айтып бериптир, биз бүгүн карап атабыз. Мен айтып карабагыла дедим. Эгер силер мен ратификацияга чейин барып карап туруп, Айжигитовдун мандатын алып койсоңор, анда элдин баары айтат. Булар ушу ратификациядан коркуп кетип алдырып койду окшойт депчи. Мына мыйзамды бузгандыгы боюнча фактыны мен Центр избиркомго бердим. Азыр Кудай буйрса ратификацияны өткүзсөк, президенттерибиз колду койсо, обмен нотами болсо, мыйзам күчүнө кирсе, анан кийин мен повторный запрос жөнөтөм Центр избиркомго. Султанбай Абдрашитович, сиздин
ошол бекитип койгон, могул кылган кылмышыңызды бекитип койгон, анкетный данныйларыңызды жазбай койгондугуңуз үчүн. Бул мыйзамдын талабы. Муну да коомчулук билип алыш керек. Эртең ойлоп жүрүшпөсүн. Буну таши преследовать этип деп. Мен эч ким преследовать эткен жокмун. Мыйзамды раз мыйзам боюнча иштейбиз дейсизби? Давайте по закону будем работать. Все. В соответствии с нашим законодательством вы сокрыли свои преступления. В соответствии с этим ваша регистрация отменяется. Ну, законно так написано. Я не знаю, Сентрбанком какое решение примут. Но законно так написано. Так, я по вас закончил, извините. Себеби дегенде, мен сиз үчүн айтканым себеби, Султанбай Абдрашитович, мен сизди адам катары сыйлайм. Бирок, саясатчы катары, ушундай ситуациядан, урматтуу президентибиз Санар Кожоевич айткандай, ушундай ситуацияда сиз элди колдоп, мамлекетти колдоп, салып аткан туура иштерди колдогон ордуна кайрадан раздор кылып, коомчулуктун ортосунда ушундай чоң билбеген адамдарга жаракат кетиртип, моундай жалган маалыматтар таратып, айтканыңыз сизди депутат катары эч качан урмат сыйга алып келбейт. Анан мен Достук айылдан сураттырдым. Муну дагы айтып коеюн. Достук айылдан Султанбай Абдрашитовди Достук айылында көргөн бирөө барбы? Кайсы маалда? Десек, бардык айтышты, эч качан биз аны көргөн эмеспиз деди. Губернатор болгондо дагы, болгондон кийин дагы, депутат болгондо да көргөн эмеспиз дешти. Оказывается, сиз Достук айылын билбей турбайсызбы, ошон үчүн айтып атып турбайсызбы, Достук айылы тигили Варуптун воротасында депчи. Бирок ушундай иштер болуп аткан маалда кимдер болсо дагы сиз эле эмес. Мына мен коомчулукка кайрылып коеюн, ушул Достук айылын Баткенди барбаган, көрбөгөн, билбеген адамдар отуруп алып жазып атышат. Ой, жерди сатып бирди, элди сатып бирди, же болбосо башка кылып бирди. Андай эмес туугандар. Эч качан биз элди жерди сатабыз деп келген эмеспиз. 1 метр жерди бергенден көрө ошол жерде мен өзүмдүн башымды бергеним жакшы. Мындай ситуациялар болгон. Мына Кагылыш маалында ушундай ситуациялар болду. Мен ошол жердеги балдардын, мен ошол жердеги жоокерлеримдин канын көрдүм, ошолордун жанын көрдүм. Ошолордун ата-энелеринин көз жашын көрдүм. Ушунун бардыгын өзүм аркылуу өткүздүм. Анан кантип мен ушу жеримди берип берейин? Кантип мен ушу ишепте бүтүп кетсин деп туруп аракет кылайын? Жок, мен ишти бүтүрөм, бирок биздин кыргыз мамлекетинин пайдасына, кыргыз мамлекеттин келечегине бүтүрөм деп аракет кылгам жана ошого биз жетиштик деген ойдомун. Рахмат.